Байсыңбы деп сурап калат адамдар. Баалабасаң, байлыгымда капам бар. Колдун кирин мен байлык деп санабайм. Колдоп турган дөөлөтүм бул атам бар. Баалап турган байлыгым бул атам бар демекчи. Аталарыбыз бар кезде биз эч кимден жана эч нерседен кем эмеспиз жана ошондой эле аталарыбыздын ордун эч нерсе менен толтура албайбыз. Бүгүнкү куттуктообуз дагы мына ушундай уулдарынын тиреги, үй бүлөсүнүн асказ болсо акыл көрсөтчү акылманы болуп жүргөн Ош облусунун Алай районуна караштуу Сары Могол айылынын тургуну, 1960-жылдын 10-январында жарык дүйнөгө келген атабыз Абдумамбетов Неманулла Жуманановичке арналмакчы. Урматтуу Абдумаметов Неманулла ата, сизди бүгүнкү 10-январь, өздүк майрамыңыз, 63 жаш кутман куракка чыгышыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сизге кааларыбыз адам затына тиешелүү болгон баардык жакшылыктарды жана баардык бейкутчулуктарды каалап кетебиз жана ошондой эле балдарыңызга, уулдарыңызга, кыздарыңыз жана неберелериңизге акыл көрсөтчү акылманы, жол көрсөтчү көсөмү болуп жүрө бериңиз. Бүгүнкү туулган күнүңүз кут болсун! Ушул куттуктоо видеосуну YouTube куттуктоо каналынын атынан жана ошондой эле жакындарыңыздын атынан чын жүрөктөн кабыл алып коюңуз. Бекем туруп колдорумдан кармаган, бийиктикке улам сүрөп чардаган атам барда мен тоолордон бийикмин. Адал иштеп, ак эмгегин арнаган атаке бай, асказоом, тирегим, узак жаша, ушул менин тилегим. Бул дүйнөдө сен бар үчүн, атаке, мен өзүмдү бактылуу деп билемин. Ардактуубуз атакебиз, сизди бүгүнкү туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ар дайым ден соолукта, бизге дем күч болуп жүрө бериңиз. Биз сизди чын жүрөктөн жакшы көрөбүз. Эч качан оорубаңыз, атаке, деп туулган күнү менен куттукташкан жубайы Каникей, балдары Канибек, Максатбек жана ошондой эле неберелери Салиха, Муслима, Амир туулган күнү менен куттукташат. Билбей канча кетирдим ката, баарын бирдей кечирдиң, ата. Ааламга кенен жүрөгүң менен бакыт тилеп бересиң бата. Алан сайын ойго батамын, азыр минтип өзүм атамын. Бактылуумун чындап, анткени баласымын сендей атанын. Тилегим атам, тирегим атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым атам, кубанычым атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты. Тилегим атам, тирегим атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым атам, кубанычым атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты, өмүрүмдүн сенсиң башаты. Бар байлыгым, жөлөгүм атам, сизди жакшы көрөмүн, ата. Асказом менин атыңдан сенин, апам менен жүз ашып жаша. Билем, кээде ойго саламын, бир себеби мен го санаңын.